85. Эне бала 85 Жаңы миң. карын. Жаңы карын. Паракасын берсин эка, сатып алың. Торпогу да кичинекей экен, сейимип атат. Чоңоюп ата турган. Базар 71. 100 деп атат экен. Базар 70 миң сом берип тур, туугандар. Мындай бир айланып тартып койсок кандай. Биякта, туугандар, чырайлуу уйлар. Эне бала 70 миң сом кем бер деп атат. Бул уйду эне бала, торпогу өзүнүн торпогу экен. 90 миң сом сурап атат экен. Базар канчага чыгарды, ака? 74. 74 миң сомго чыгарып тур базар. Айтып койсоңуз. 78 менен. 78 менен. 65. 65. 11. 11. 23. 23. Азыр тартып коебуз. Эмчеги чоң деп атат, макташып атат. Айткандай чоң экен, туугандар, мынакей сүтүн да бир чыгарып койсок. Бар экен, туугандар, чоң экен эмчектери дагы. Өтө чоң уй бар экен, туугандар. 120 миң деп атат. Канчага чыкты, ака, базар? 107 миң сомго чыгыптыр. Чоң экен. Ала була түсү дагы. Сүтүн көрсөңүздөр, өтө чоң экен. Сүттөрү чыгып атат, карасаңыздар. Сабай туруп эле чыгып атат. Өзгөчө ичинде баласы бар экен, туугандар. Сүтү дагы туулганга чейин бере берет экен. Карасаңыздар, сүттөр. 65 деп атат. Базар 55 миң сомго чыгарып тур эне бала. Торпогу да 1-2 айлык экен, ака. 1-2 айлык. 1-2 айлык торпогу менен экен. Богоз уй 90 миң сом деп атат экен. Баласы бар экен, туугандар. Ка канчанчы тууту? Экинчи тууту болот экен, Кудай кааласа. Биякта баласы, энеси 100 миң сом деп атат экен. Бияктарды тартып койсок. Бул 15 литр сүтү бар деп атат, эси, туугандар. Чын эле чоң экен. Ушул жердин местный. Местный уйлар, таш төбөнүкү. Богоз канчага бербедиңиз? 100гө бербедик. 100 миң сомго бербептир. Үчүнчү туут экен. Богоз экен. Баштарына бир тартып койсок. Канчага берет? Туугандар, богоз 80 деп атасыз, ака. Базар канчага чыгарды? 66. 66? 66 миң сомго чыгарыптыр, туугандар. Канчанчы туут, ака? Экинчи тууту болот экен. Эне бала 100 миң деп атат. 80 миң сомго чыгыптыр бирок, туугандар. Мына торпок экен, кичине торпогу. Сүт канча литр берет, ака? 6-7 литр сүт берет экен. Канчанчы тууту? Экинчи. Жөн эле кое берди. 170 миң сомго бербей атат экен, туугандар. 85 миң сомдон деп атат ээси. Эки баласы бар экен. Канча литр сүт берет, ака, булар? 8 литр берет. Чамасы экинчи туут ошой да булар. Үчүнчү туут экен. 8 литрден сүт берет экен кеңири. Мына эмчектерин да бир тартып койсок. Чын эле чоң экен. 8 литр берет. 85 миң сом деп сурап атат. Базар канчага чыгарды, ака? 70ке чыгарды. Канчанчы тууту? Төртүнчү. Төртүнчү туут экен. Кышта ушундай кылып алек болду. Ака, канчада атасыз уйларды, ака? 120 миңге бербедим. Мына караны. Экөөнү. Экөөнү биригип. Бул ангус, бунун ичинде. Ангус порода. Ангус порода. Богоз. Богоз жакында тууган. Бунусу ям богоз. Бунусу богоз. Бул канчанчы туут? Үчүнчү тууш. Наркысы? Экөө тең, экөө тең. Экөөнү тең үчүнчү туутшу. Ангус порода экен, туугандар. Канча литр берет экен ангус? Билбейм, сүтүнү. Биз только тортпок алабыз. Ичинде ангус сатуу породасы бар экен, туугандар. Богоз уй 65 деп атат. Базар канчага чыгарды, ака? 55 миң сомго чыгарыптыр. Мына экөөнүбү? Бешөө. Бешөөнү 205 миң сом кылыптыр. Мынабы эне бала экен, а? Мына экөө тең эне бала, мына Мына өзү. 205 миң сом кылыптыр. Өзүңүз канча деп атасыз, ака? Кичине бар муржанда. Болду. Бешөөнү биригип 200. 5000 сом кылыптыр, туугандар. Жаш унажындар, туугандар. Канча кылды дейсиз? 40 500. 40 500 сом кылыптыр. Сиз канча өтүп атасыз, ака? 45 кам бар деп. Баягы ушул жердин эле местный уйлар, биринчи тууп турган унажын баласы менен. Бул жакта чоң баласы, бул кичинеси. Канча дейсиз, ака? 110, 110 000 сурап атыр деген. Базар канчага чыгарды, ака, үчөөнү? 110го деди да. 110 000 сомго чыгарыптыр базар. Баардыгы унажынбы? Өгүз. Өгүз, өгүз болот а. Кудай кааласа, эгиз боло тургандар. 50 000 сомдон деп атат экен ээси. 45 000 сомго чыгарыптыр. Мынаны 45,5ден кылды. 45,5 000 сомдон чыгарыптыр базар. Базар сатуучу 50 000 сомдон деп атат. Герефорд деген порода, баардыгы 135 болду экөө, ака? 135 кам бар. 135 000 ками бар деп атасыз. Сиз канча деп атасыз? 135 000 кам бар да. Ангус, экөө тең новаз экен, туугандар. 135 000 сом кеми бар. Бул жакта да бар экен, туугандар, 63 000 сом деп атат экен. 219 эле көшкү. Новаз, туугандар, 90 000 сом сурай бересиз деп атат ээси. Бул жакта да бар экен, ээси 70 000 сом деп атат, туугандар. Өгүз боло тургандар экен булар, багып келтире тургандар. Бул 60 000 сомго сатылып тур. Нар кызыл канча деп атасыздар? 75 кылып атат экен. Кызыл түстө, кызыл түстөгүлөр билесиздер өзүңүздөр. Этке өтө чоң экен. Мына экөө 125 000 болду. 125 000 болду. Мынасы 62 000 болду өзү. 62 000 болуп тур өзү, өзү. Булар бир 100 килодан ашат, ака, булар. 150 килодан ашат экен. 150 килограммдан ашат деп атат. 200 килодан ашып деп атат эси. 74 болуп тур, туугандар. Чоң экен. Та бука 95 000 сом деп атат экен, туугандар. 200 мындай тартып койсок, бул жагындагы московский герефорд деген порода 95 000 сомдон сурап тур мына экөөнү. Бай биттеси келди, мен 98 берип алып кете бердим дедим, буларды алып чыккан эми жок. Бир айланып тартып койсок. Ошо этке багыла турган. Хош, мен да ататпы? Мен сүрөткө түшкөндө Базар канчага ачылды, ака? Эми кармадым, сурай элек ал. Сурай элек. Сиз канча деп атасыз? 85 кам бар деп. 85 000 сом кеми бар деп атат, туугандар. Кара түстө экен. Наркына 90 000 сом кеми бар деп атат. 80 баягындай московский герефорд деген бул дагы, туугандар. Туугандар, мына өгүздү 99 000ге алып тур. Чоң экен, 200 килограммдай берет чамасы эптичи. Мынабы чоң өгүз экен, туугандар. 195 000 сомдун кемиге бербейм деп атат. Бул жакта соода болуп атат. Экөө. Экөө биригип 195 000ге бербей атат экен. Богоз дейт. Богоз, туугандар, 51 000 сурай бересиң деп атат. Нарк канча мага? 37. 37 000 сом деп атат. Сиздер эсинин номерин айтып койсок, туугандар, 0706 09 09 0082. 0082. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот экен. Туугандар, богоз 65 000 сомго бербептир. Канчанчы тууду болот, ака? Үчүнчү баласы туса. Үчүнчү баласы экен ичиндеги. Баракасын бериң, сатып алың. 40 000 сом, наркысы 65. Богоз ошойт, ака? Богоз экен. Канчанчы тууту болот? Биринчиси. Биринчиси дейт. Баракасын берсин, ака, сатып алың. Мен таанып алдым. 44 000 сом деп атат экен мына. Богоз же богоз эмес экенин азырынча билинбей атат экен. Сиз канча деп атасыз, ака, сиз уюңузду? Ой, ака, канча деп атасыз? Богоз, туугандар, 63 000 сом деп атат экен. 80 сурап атат экен. Бул жак баласы экен. Плюс бул жакта, туугандар, богоз экен. Канчанчы тууду, ака? Экинчи. Экинчи болот экен мына ичиндеги менен. Новгаз, туугандар, 52 000 сом деп атат экен. Иси. 47 000 кылышты. 47 000 сом кылыптыр базар. Биякта турган эне бала. Канча берди? 80 000 сом деп атат экен. Мына экөөнү, туугандар, 90 000 деп атат. Түстөрү да чырайлуу экен. Базар канчага чыгарды, ака? 80ге. 80ге? Экөөнү 80ге, 40тан экен да, ошондо базар 40 000 сомдон кылыптыр, туугандар. Кунажынбы, ака, булар? Экөө тең кунажын. 34 000 сом деп атат экен, туугандар, кысыр экен. Сойгонго? Сойгонго, туугандар, 34 000 деп атат ээси. Базар канчага чыгарды, ака? 34. 34гө чыгарыптыр базар. Берекесин берсин, ака, сатып алың. Туугандар, мына 35 000 сомго берип. Кунажын. Торпогуну кызыл түстөгөн 24 000 сом болуп атат дейт ээси. Богоз ошойт, ака? Богоз. Думан болуп атат. 46 кылып атат, туугандар. Бул жагынан бир көрүп турсак, 46 000 сомго азыр соода болуп атат, туугандар. Ушуга богоз же богоз эмес экендиги күмөн экен азырынча. 40 000 сом кам бар дейт кунажын. Базар 36 000 сомго чыгарып тур, туугандар. Мына ээси айтып атат, 35 000 сомдон ками бар деп атат. Үчөө экен, бардыгы кунажын бака? Кунажын. Бардыгы кунажындар экен. 35 000 сомдон. Мынакей аркасынан бир тартып койсок. Кунажын 34 000 деп атасыз, ака? 40 000 деп атат. 40 000 деп атасыз. Базар канчага кылды? 8 кылды. 38ге чыгарып тур базар. Кунажын, туугандар. Аса быйыл кача турган кунажындар экен. 1 жашка чыга элек экен, туугандар. Кысыр 35 деп атат экен, туугандар. Бул жагынан бир тартып койсок. Кысыр экен. Новас 30, бул 25 000 сом. Бул кунажын ошойт, а? Новас. Мунусу 35 000 сом деп атат. Мына кызылды 25 000 сом кам бар деп атат. Муну 35 кам бар деп атат. Жа хулиган торпоктор канча деп атасыз, ака? Айлантырып тебем дейт го. Тебет да, карет. 40 000 деп атасыз. Булардычы? Буларды 38 000ден деп атат экен. Бардыгы кунажын ошойт, а? Кунажын бардыгы? Новаз эркек экен мына бардыгы. Сиз канча деп атасыз, ака? Мен 40 деп атам, ками бар. 40 деп атат, ками бар экен, туугандар. Бул новазбы? А, новаз. Новаз экен. 36 000 сом деп атат. Хулиган новаз, а? Новаз. Буларчы, ака? Булар да новаз. Булар дагы. Цена ошондой элеби? Цена нагысы 38. Мына 38, булчу? Мына 36. 36. Булар да сизге караштуубу? Булар бир шеригиндик таштап кетти азыр. Канчадан деп атат? 32ден деп атат. 32ден тандап 32 000 сомдон деп атат экен, туугандар. Кичине новаз 1 жашка чыга элек. Туугандар, мына новаз да бар экен. 38,5 000 сом деп атат экен ээси. Мына. Ка 1 жашка чыктыбы? 1 жашка чыгыптыр. Сиз канча деп атасыз, ака? 40 000 ками бар. 35ке берип эдим. 35 000 сомго берип эптир, туугандар. 40 000 ками бар деп атат. Аракасын берсин, ака, сатып алың. Берип эдим. Азыр эми иншалла өтүп берейин деп турам. Наркынычы? 30,5 кылды. 30,5. Сатып алың, ака. Канча? Оғаз, туугандар, 46 000 сом кеми бар деп атат ээси. Бакканга жарай турган экен. Туугандар, мына чоңу турат го, ошону 39га соода болуп тур азыр. Акчасын эсептеп атат. Мына торпокто бардыгы кызыл түстө 25 000 сомдон болуп тур, туугандар. Унажын экен. Бардыгы унажын экен, туугандар.